Assalamu алейкум. Бүгүн сиздер менен самсанын песочный камырын даярдайбыз. Бисмиллах, кеттик. Алгач эле унубузга сливочный масло жана тузду салып, баарын крошка кылып алышыбыз керек. Видеодо көрсөтүлгөндөй кылып жасаңыздар. Мына ушундай крошка даяр болот. Эми бул крошкага сметананы салабыз. Андан кийин жумуртканы салып, жакшылап камыр ыйлап алабыз. Бул даяр болгон камырыбызды салафан пакетке салып, холодильникке жарым саатка салып койсок болот. Бирок эгер шашылып аткан болсоңуз 10 минуттага деле тыныктырып койсоңуз болот. Андан кийин фаршты даярдап алсаңыз болот. Мынакей биздин камырыбыз тыныгып бүттү. Аны мен майда тоголукчулорго бөлүп аламын. Мына ушундай кылып бөлүп алам, аны пакетке салып коюп турабыз четке. Бир-бирден алып самсаны даярдай беребиз. Мына ушундай кылып жайып алдым. Эми фаршты салып, сиздерге кандай форма кылганымды көрсөтө кетейин. Баарын четтерин жакшылап бириктирип алышыбыз керек. Андан кийин мына ушул видеодо көрсөтүлгөндөй кылып формага келтирип алсаңыздар болот. Даяр болгон самсаларды жумуртканын сарысы менен майлап алабыз. Андан кийин мен үстүнө кооздош үчүн сейдана жана кунжут сеуп чыктым. Бул сиздердин каалооңуздарга жараша. Самсаны духовкага салабыз. Бышканга чейин өзүңүздөр карап туруңуздар. Мынакей биздин самсалар даяр болуп чыкты. Ушундай сонун, жумшак сонун самсалар болот. Эгер видео жаккан болсо лайк басыңыздар жана комментарийге жакшы сөздү жаза кетиңиздерге. Барыңыздарга ийгилик.